Салам достор, сиздер менен окутул. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы there is жана there are. There is жана there are деген эмне? Англис тилине жалпысынан эле бир жерде бир нерсе бар же жок экенин айтуу үчүн биз бул конструкцияны колдонобуз. Ал конструкция there is жана there are. Бул конструкцияны түшүндүрүп кетсем, бул thereге кошулган эле to be жардамчы этиши. Муну биз мындай которсок болот. Ал жерде бар. Мисалы, бөлмөдө терезе бар деп айтуу үчүн биз мынтип айтабыз. There is a window in the room. Же болбосо, there is an apple on the table. Стөлдүн үстүндө алма бар. There is бир эле нерсенин бар экенин билдирүү үчүн колдонулат. Демек, конструкциясы мындай болот. There is кошулган жеке эле сандагы зат атоочу. Мисалы, there is a country. Кыргызстан. Кыргызстан деген өлкө бар. There is a lion here. Бул жакта арстан бар. There are болсо бир нече заттардын бардыгын билдирет. Конструкциясы болсо мындай болот. There are кошулган көптүк сандагы зат атоочу. There are oranges here. Бул жакта апельсиндер бар. There are students here. Бул жакта студенттер бар. Терс сүйлөмдү жаратуу үчүн there is жана there are-га not бөлүкчөсү кошулат. Мисалы, there is not an orange here. Бул жакта апельсин жок. There are not students here. Бул жакта студенттер жок. Суроолуу сүйлөмдү жаратуу үчүн to be жардамчы этишин биз эң башына коюп коебуз. Мисалы, there is a lion here болсо, is there a lion here болуп калат. Бул жакта арстан барбы? There are monkeys here болсо, are there monkeys here болуп калат. Бул жакта маймылдар барбы? Ушун менен сабагыбыз бүттү. Алдыда тестти тапшырып, кийинки сабактарга өтө бериңиз. Көрүшкөнчө.